бағыттар кешіден айтып кетпедіңіз, 5 бағытта еш алып баратасыз деп, ошыл орын ең негізгісі мына экспорт мәселесі. Ушу су чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлиги эң негизги азык түлүк менен да камсыла турган жана ушу өлкөнүн экономикасын алдыга сүрөй турган тармак болуп аткандыгына байланыштуу мына бул жерде көрүнүп турат. Кандай нукта, кандай ыргакта иштеп атканыңыздар, бардык азык түлүктөрдүн кайсы учурда бышат барын көргөзүп коюп турусуздар, ушу экспорт маселесине токтолсоңуз. Азыктын аталышы турат. Анан кийин бул жерде качан бышышы анан көлөмү турат да. Биз ошого биз азыркы учурда биз ар айда биз алдын алуу кайсы айга биз даярданышбыз экспортко. Мисалы биз мына өрүк азыр жакында бышып атат, Баткендин өрүгү бышканы бүттү, Иссык-Көлдү бышат. Ошого биз эмнени жасайбыз? Кытайга жөнөтөбүз, Арабстанга жөнөтөбүз, Ирандарга жөнөтөбүз, Россия, Казакстанга жөнөтөбүз деген мына ойлор менен биз кимдин келишимдери бар, ким жөнөтө алат деп мына ушул дыйкандарды жана компанияларды тактап атабыз да. Демек мурдакы жылдарга караганда мына алдыга жылуулар барбы же өлкөлөрдүн саны көбөйдүбү, биз экспортко чыгарып аткан жол болсо, экспорттоп сыртка чыгарып аткан биздин жер жемиштерибиздин саны көбөйдүбү да, кандай алдыга жылыштар бар? Биз Кыргызстанда кандай биз азык түлүктү бере алабыз? Сортторун биз тактап, анан кийин сапатын. Биз эгерде көлөмү жок, көлөмү көбүрөөк бере албасак дагы, бирок биз сапаты. Мындай айтканда сахарист тест деп коет да. Ошол сахаристин ар ким келбесин, ошол ар бир шириндиктин баягы параметрин карап атышат да. Ошону биз дагы карап атабыз. Анткени эгерде ширин болбосо, даамы татынакай жакшынакай болбосо, анын баягы кардал дагы албайт экен да. Ошон үчүн биринчи кезекте сорттун, экинчи кезектин сапатын карап атабыз. Ушул өзүңүз айткандай, ушул өнүмдөрдүн таза болгондугунан, натуралдуу жанагы табигый азыктар болгондуктан, ушу биздин мөмө жемиштердин өндүргөн кайра иштетүү өнөр жайларынын жана башка ишканалардын ИАЭП мамлекеттеринин бирдиктүү реестрине дагы тизмеси мында кеңейип атат да, кыргызстандык ишканалардынчы. Бул деген сөз ушул канчалык деңгээлде ушуга көңүл бурулуп атат да министрлик тарабынан? ИАЭПтин реестрине 41 мекеме кирди. Бул биздин мекемелерге мүмкүнчүлүк берилип атат да экспорт жасаганга. Ошон үчүн биз азыр бул иш чараны биз токтотпойбуз, бирок биз биздин мекемелерге айтып атабыз. Биз дагы өзүбүз сапаттуу жумуштарды аткарайлык. Тазалыгы болсун, биздин азык түлүк жагынан дагы сапаттуу товар катары биз көрсөтүш керекпиз. Биз мурдагыдай сапатсыз товарлар көрсөтсөк, анда бизде эч качан экспорт болбойт. Мисалы Кытай мамлекети дагы бүгүнкү күндө алар өзүнүн эксперттерди чакырып, бул жакка жөнөтүп, биздин аянттарды карап, биздин завод фабрикаларды карап, анан кийин алар өздөрүнүн жыйынтыктарын берип атышат да, ушул завод биздин Кытай мамлекетине, элибизге жарайт деген жыйынтыктарды берип атышат. Ошон үчүн мен баардыгын айтып атам, азыр мекемелерге өзүңөр дагы тазалыкты, стандарттарды баарын жакшынакай жасагыла деген ойду айтып келе атабыз да. Ушул жер жемиштерди, өсүмдүктөрдү, дан өсүмдүктөрүн, жер жемиштерди жалпы эле өстүрүү үчүн, багуу үчүн суу керек да бизге. Ушул сууну менен камсыздоо боюнча мына жай келди, сугат башталган турат, ирригация тармагы, каналдардын тазалышы боюнча деги эле суу тармагында кандай иштер жүрүп атат да? Эми сиздер жакшы билесиңер, бизде 30 миң километрден ашык бизде каналдарыбыз бар. Бизде эң чоң суу сактагыч, бизде 12 чоң суу сактагыч бар. Бизде суу проблема боюнча жарылбаш керек. Бирок биз мындай бир ушул 5 багыттын бири дагы суу ресурстары да. Биз эң негизги маселени биз койдук, бул биринчи тамчылатуу жана жамгырлатуу суугаруу системасын орнотуу. Биринчи кезекте биз азыр түрк мамлекети менен, азыр компания менен биз азыр сүйлөшүү жүргүзүп атабыз. Ушу Кыргызстанда ушу системаны өндүрүү системанын оборудованияларды өндүрүү Кыргызстанга куруу боюнча. Анткени биз мындай максат коюп атабыз. Бизде эгерде 800 миң гектар жер бар болсо, айдоо суугат айдоо жерлер, ушул толугу менен биз ушул системага киргизүү деген коюп атабыз максатты.
быйыл негизи жаан чачын көп болуп суу тартыштыгы жылдагыдай бул кезекте башталып калчу эмес беле бул учурдачы анан быйыл суу менен камсыздоо негизи эле айдоо талааларын канчалык деңгээлде болуп атат? Азыр июндун 15-нен баштап июлдун 15-ине чейин эң суроо талаптар азыр эң дыйкандар көп сурайт азыр. Ушу бир айдын мөөнөтүндө биз азыр даярбыз. Эми анча мынча баягы каналдар суу бар бизде, бирок анча мынча каналдын анын сыймылдуулугу батпай калат да, мындай мист эмес деп коелучу. Батпай калганда анан ошол биз ушул жерден регулировка кылып атабыз. Мисалы Панфилов районго жеткизиш үчүн биз бул жерден башка райондорду кыскартып-кыскартып жеткириш керек бизде. Ошол жерден бираз бизде каналдардын көлөмдөрү, каналдардын узундугу дейбизби, каналдын сапаттары дейбизби, ошол жагынан бираз проблема болуп калышы мүмкүн. Бирок биз суу жеткизгенде биз даярбыз деген. Эми ушул иштерди жакшы түшүм алуу үчүн жана башка пайда көрүү, киреше табуу үчүн иштерди жасоо үчүн албетте тажрыйба керек. Анан тажрыйба болуш үчүн билим керек болуп атпайбы? Кээ бир учурда сиздер тараптан өлкөдө быйылкы жылы ушундай бир азык түлүк тартыштыгы байкалат, ушуну эккиле десе дыйкандар ага карабай эле башкалар дейип коюп ушундай бир кээ бир учурда банкроттуулукка учураганда мезгилдер болуп атпайбы? Ушул билим берүү, үйрөтүү, окутуу багытында иштерге да токтоло кетсеңиз да. Азыркы учурда сиз айткандай туура эмес көчөттү алып келип, анан оорукчан көчөттү алып келип, анан анын түшүмү же кийин алып аткан түшүмүн алып аткан анын ойдогудай болбой калса, анда ким күнөөлүү бул жерде? Ошон үчүн биз айттыбыз, сиз бизден агроуниверситетте, министерстволордон, бизден тажрыйба алганга жана маалыматты алганда бизден алсаңар, биз сиздерге туура жеткизе алабыз. Анткени азыр мындай кошунаны ээп койду эле, ошо кошунанын тажрыйбасын көрүп эле анан кийин күйүп калып атышат. Картофилди азыраак сепкиле десек, жок, картофилди көбүрөөк сеп атышат да. Ошон үчүн эң негизги бул тажрыйба алмашуу, билим алуу, илимий жактан дагы жардам берүү деген максатты коюп атабыз. Эми айыл чарба тармагы негизги өлкөнүн эң негизги тармагы деп жана башында айтып кетпедикпи? Азык түлүк камсыздоо маселеси турат, кышка даярдык маселеси турат, анан жөжөнү күздө санайы деп коет го. Айыл чарба тармагындагы дагы көп ийгиликтер күзүндө билинет болуш керек. Ага чейин дагы бир нече жолу биз Google экрандан жолугабыз. Ишиңизге ийгилик, байыңызга рахмат. Рахмат.